Ассаламу алейкум, урматтуу Элдик каналдын жалпы көрүүчүлөрү, баарыңыздарга ысык салам жолдойбуз. Достор, мына өзүңүздөр байкагандай, биз ушундай бул чыгарылышта сонун коляскаларды көргөзүп бермекчибиз. Азыркы учурда биз, достор, Кара Суу базары, оптом жагы, тагыраак айтканда, Омот базарында нулевой проход менен чыкканда ушундай сонун Кайыргүл деген эжебиздин дүкөнүн сиздерге сонун кылып чагылдырып көргөзмөкчүбүз. Бул эжекебиз менен буга чейин дагы видео чыгарганбыз, достор, биздин каналыбызда. Анан сиздер кайра кайра дагы тарт, дагы тарт, толук баардык коляскасыны бизге айтпай калыптырсың, жакшылап ошол Кайыргүл менен сүйлөшүп кел дегениңиздерден, сиздердин суранычыңыздар боюнча келдик. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, кандайсыз, Кайыргүл эже, жакшыбы? Жакшы, рахмат. Соодаңыз болуп атабы? Жакшы болуп атат. Биздин көрүүчүлөргө аябай жагыптырсыз, лайк, комментарийден эле өзүңүз да байкадыңыз окшойт. Өзүбүз дагы көрдүк. Элдик каналдын катталуучуларына терең ыраазычылык билдиребиз. Дайым биздерди күзөтүп, бизди көрүп, заказ берип, дайым алдыртканыңыздар үчүн рахмат сиздерге. Дагы да болсо биз сиздер мененбиз. Коляскаларды көрсөт деп сурамсыздар. Сиздерге азыр азыркы сезонго бешик, мындан ары бешик тойлор башталып атат, ошолорго кайсыл коляскалар жакшы, кайсылар удобный, биз сиздерге ошолорду көрсөтүп беребиз. Чоң рахмат сизге да, алдын ала убактыңызды бөлүп, ушундай биздин көрүүчүлөргө маалымат бергенге макул болгонуңузга. Эми, достор, видеонун башында айта кетейин, доставка боюнча кичине маалымат бере кетсеңиз. Бизде азыркы учурда Кыргызстан боюнча доставка кылып атабыз. Эң узак ушу көлгө чейин барып атат, ошол жактарга чейин доставка кылып беребиз. Сиздер доставка кылдырасыздар, бизге номериңизди, адресиңизди, кайсыл коляска сизге керек, ошону жазып койсоңуздар, биз сиздерге бир күндүн, узагы менен 2 күндүн аралыгында жетип барат. Биз сиздерге толук ошол коляска тууралуу маалымат беребиз, сиздерге кандай бүктөлөт, кандай качествосу, кандай баасы, кандай, баарын сиздерге тактап айткандан кийин заказ кылсаңыздар, биз сиздерге жеткирип беребиз. Кандай керемет, кандай жетишкендик азыр, интернет заман. Демек, достор, сиздер Бишкектен көрүп атасыздарбы, Баткенден көрүп атасыздарбы, эч кыжалат болбой, видеону акырына чейин көрүп, ушул жерден коляскаларды өзүңүздөр тандап заказ кылсаңыздар болот. Сиздерге мына Кайыргүл эжекебиз Кара Суу оптом баасында жөнөтүп берет, буюрса. Ооба, эми Кыргызстан боюнча, регион боюнча эң чоң базар, эми Кара Суу эң чоң базарлардын бири Кара Суу базары болгондуктан, бул жактан көбүнчө оптом баада көп кетет бизден. Ошого коркпой заказ кылсаңыздар болот, бизде арзан баада. Хорошо, келиңиз анда, эми кайсыл жагынан баштайлы? Коляскаларыңыз бунусунда эми шашпай, баасыны четко четко кылып айтып бересиз, мен урушуппайын дагы көрүүчүлөрдөн. Чекеден баштай берели. Бул коляскаларыбыз негизи орточо баада 5-6 миң тегерегинде коляска алсаңыздар болот. Негизи канча сомго чейин деп калышат, 5-6 миң орточо баада. Булар бүктөлө турган чемодан коляскалар. Буларды ыкчам, бизге ал жак бул жака чыкканга удобный болсун деген катталуучулар үчүн ушундай болуп бүктөлөт булар, ыкчам болуп. Вообще удобный экен жолго. Эки бала мененби, бир бала мененби жүрсөңүздөр, колясканы да карап убара болбойсуздар. Бул коляска өтө удобный, сиздерге ыңгайлуу булар. Так, баасын канча дедиңиз бунун? Булар 5000ден. 5000 экен. Элдик каналдан келген болсо скидка барбы, эже? Скидка сөзсүз болот. Сөзсүз бар. Мына болот. Элдик каналдан келгендерге зимний чехолдор бар. Мындан биягына эми кыш болсо, зимний чехолдорун дагы кадап койсоңуздар болот. Сумочкалары, для мамаша сумкалары бар. Бутуна суук тийбейт экен, а? Расцветкалары болот. Ар бир коляскадан болбоду дегенде үч түр цвети болот булардын. Мындай коляскаларыбыз бар. Көбүнчө эле азыр сумкалары менен чыгат коляскаларыбыз. Баардыгынын комплектинде сумкалары бар. Бул дагы өтө жакшы коляскабыз, Стартю фирмасыныкы. Качествосу, материалдары, ткандары өтө жакшы булардыкы. Көбүнчөсү эле коляскалардын өңү өчүп кетет деп суранышат, ошого өңү өчпөй турган вариант булар. Материалы калың, плашовкадан, жамгыр өткөрбөйт. Бул сумочкасы, для мамаши сумкалары. Ар бир колясканын баланын бут жаба турган, мондой бутка төшөп кое турган төшөкчөлөрү. Суук тийбей турган. Суук тийбей турган баардыгында болот. Козыректор чоңоет. Жакшы, жакшы, өтө сонун. Мунун баасы канча, эжеке? Мунун баасы 6000 сомдон. 6000 сом. Скидка болот, обязательно болот. Арты мондой кнопочный, кнопка менен эле тартып отургузуп койсоңуздар, отура турган дагы болот, жата турган дагы болот. Балдарга өтө ыңгайлуу, балдарга ремендери дагы бар. Бул дагы ыкчам болуп бүктөлөт чемодан коляскалар. Ох, вообще сонун, кандай сонун мына. Тарс бүтпөйт экенсиң, машинага дагы оңой батат экен, кичине, тыкан. Ооба, көбүнчөсү көчөдө жүргөндөр үчүн, маршруткага чыккандар үчүн удобный бул коляскаларыбыз. А бешикке бериле турган коляскаларыбыз, бул коляскалар бар, чоңураак коляскалар, айылда жашагандарга. Баллондору чоң булардын. Моундай кара цвети дагы бар, көк цвети дагы бар. Бул окшош модель, просто эки түстүү экен, э? Эки цвети. Мына, сумочкаларын да көргөзүп коелу. Сумочкалары бар, зимний чехолдору бар булардын. Булар баллону чоңураак бизге деген катталуучуларга, булар баллондору чоң, ручкасы астыга, аркага болуп жылат. Моундай зимний чехолдору бар, сумкалары бар. Вообще сонун. Баасы канча бунун? Булардын баасы 6500 сомдон. 6500 сом экен, достор, скидкалары бар мына. Скидка кылып беребиз. Эки түстө экен бул коляскабыз. Эки, үч түстө, көгү дагы ушундан. Мына, бул жагында көгү дагы бар экен, достор. Анан первородка кыздарга көбүнчө мына коляскабыз. Булардын модельдери өтө акыркы модельдеги коляскалар, люлька коляскалар булар. Булардын үстү мондой болуп чыгат. Мына, алып туруп, бул жака кылып койсоңуздар дагы болот. Бул дагы бүктөлөт. Бул кичинекей лялька кезинде экен да. Бул новорожденный малдан 3 жашка чейин отура турган дагы болот, 3 жашка чейин колдоно беришет муну дагычы. Көтөрүлөбү бели? Көтөрүлө турган кылып отургузуп койсоңуздар болот. Мен сиздерге азыр ошону көрсөтүп берем. Көпчүлүгү бул коляска только жата турган балдарга дейт. Жок, эртең бала 6 айдан кийин эле уже отуруп баштайт. Отурганда буну отургузуп койсоңуздар дагы болот. Астында ремени бар, ременин тартабыз, бала бул жака отурат. Бала бул жака отурат, бамперин кадап коесуздар, бампери чыгып кирет. Астыларында бут койгон жерлери моундай эко кожа, катык кожадан булар. Арчып, жууп, тазалап койсоңуздар болот. Баланы прогулкага алып чыга бересиздер отуруп калгандан кийин дагы. Баллондору өтө чоң, айылда жашагандарга удобный баллондору. Астында сумочкасы бар экен. Астында сумочкасы бар, өзүнүн дагы сумкасы бар, моундай жакшынакай болгон сумкасы бар. Еще мунун дождевиги бар, жамгырга тосуп ала турган дождевик. Вообще сонун. Баасы канча, эже, бунун? Бунун баасы 9500 сомдон. 9500 сом экен, достор. Түшүрүп беребиз. Түшүрүп. Доставка кылдырсаңыздар, доставкасын дагы жөнөтүп беребиз сиздерге. Кандай сонун, кандай жакшы. Серый цветтери дагы бар, кааласаңыздар. Бул ушу эки түстүү экен, а? Эки цветинде: карасы, анан кийин бул серый. Бул ач серый цвети бар моундай. Эмнелери золотистый, темирби, пластмасса экен, а бул жери? Булчу? Темир алар. Булар дагы ушундай модельдер. Булар Технум фирманын, Белеко фирманын коляскасы. Технум фирмадан чыгат, эко бир. Качествосу өтө жакшы. Жакты же ушунуңузчу, килтейген жакшы вообще. Дөңгөлөктөрү жумшак, булардыкы резинка баллон болот, гелевый резинка. Неме, амортизаторлор иштейт. Сонун экен, ушул жакты. Булардын дагы каалаган цветтериңиз бар. Анан бизде эң Мунун баасын айта кетели, токтоңуз, шашпай туруңуз. 7500 сом. Бул 7500, э? Буларды 7500 сом беребиз. Кара түстө бар экен, анан ушундай жашыл дейбизби же хаки түстө экен да. Хаки цветте. Булчу хит болуп аткан деп. Бул эң хит продаж коляскабыз. Булар два в одном болуп эсептелет. Могу машинага салып ала турган люлькасы дагы бар. Коляскабыздын өзүнүн люлькасы, баягындай кылып отургузса дагы болот. Ичинде мондой матрастары бар, бунун эки матрасы болот, сумкасы. Бул соединитель, авто люлькасын коляскага дагы салып сүдүрө бересиздер буну. Бул авто люлькасынын моундай зимний бут тосуп кое турганы, бул каптап кое турган матрасы болот. Экөө биригип эки матраста колдоносуздар, экөөнү алмак салмак колдонсоңуздар болот. Даже моундай перчаткилеринен бери бар, кышындасы колдонгонго перчаткилери бар и подстаканчиги бар моундай. Кытайлар эмнелерди гана ойлоп жасабай атат, шарттарды. Мунун баардык комплектинде ушундай комплекттер. Бунун баасы канча, мына дөңгөлөктөрүн? Мунун баасы 11 000 сомдон. 11 000 сом экен. Башка түстөрүндө барбы? Могу кара дагы ушудан болот. Кара, кофе цветтери бар, разный цветтери бар буларда. Ооба, достор, бул жерде эми Кайыргүл эжекебиздин негизи мына видке эле чыгарып койгон немелерин көргөзүп атабыз. Негизи башка дагы складыңызда товарларыңыз көп экен, түрлөрү көп. Түрү өтө көп бизде. Бизде моундай коляскалардын. Өтө көп түрү бар. Эми канча түрү бар экенин өзүбүз даже билбейбиз, өтө көп булар. Ходуноктор бар мындай, бул жактарда дагы бар, асылып. Келиңиз, могу коляскаларды бүтүрөйлү, анан кийин дагы калган нерселериңиз жөнүндө айтып беребиз, э. Бул коляскабыз дагы бар. Текнум дейт да, э? Текнум фирманын коляскасы бул дагы. Моундай кожаный сумкалары менен, ичинде моундай ак немелер менен капталган. Сумочкасы эле өзүнчө бир дерзкий го, качествосу, э. Сумкасы мамашалар үчүн. Бала кеңири жатат. Түсү дагы необычный экен, э. Цвети дагы горчица болуп, необычный цветте. Материалдары, главный материалы, булардын ткандары өтө жакшы. Кана, материалы жакшыбы, э? Бизде сапаты жакшы коляскалар. Көбүнчөсү эле сапатка өтө маани беребиз биз. Ооба, эми ушунча акча кетиргенден кийин жакшы нерсени алгың келет да же. Качествосу жакшы, баллондору, амортизаторлору баары бар. Мына, достор. Баягы айткандай эле, бул коляскалар дагы, бул модельди көбү эми билбейт экен да, баягы отура турган болбойт деп. Булар отургузганга дагы болот. Алсаңыздар, кеңири 3 жашка чейин колдоносуздар. Баасы канча бунун? Булардын баасы 7500 сомдон бул дагы. 7500 сом экен, достор. 7500 сомдон. Так, булчу? Бул Эмили коляскабыз. Булардын баасы 9500 сомдон. Булар дагы өтө жакшы качествода. Дөңгөлөктөрү сонун экен, мына бул жерлери дагы. Цветтери дагы необычный. Цвет тоже аябай богатый цвет экен, э. Мына астына көргөзүп коелу. Бунун дагы кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бунун дагы дождевиктери бар. Бул дагы ушундай отура турган дагы, жата турган дагы болот. Булардын дагы дождевиктери болот. Ичинде полный моундай матрастарынан бери полный комплекттери болот. Так, бунун баасы канча же? Булардын баасы 9500 сомдон. 9500. Сонун. 9500 сомдон. Андан кийинки ошол экөө бир эле окшойт да же? Бул дагы Эмили фирманыкы. Бунун сумкасы менен, али кыз балага кызыл болсун дегендер үчүн ушундай бордовый цветте коляскабыз бар. Көбүнчөсү кызыл коляска болбогон үчүн бул коляскабыз дагы жакшы. Бул дагы эле баасы ошо 9,5 окшойт. Бул дагы 9,5дан, 9500дөн бул дагы. Башка түстөрүндө барбы бул Эмили? Булардын бежевый цвети дагы болот, черный цвети дагы болот, төрт беш цвети бар булардын дагы. А бул коляскабыз Белеко фирманыкы, Q3 деп. Өтө качественный коляска, өтө жогорку сапатта жасалган. Булар дагы вид дагы жакшы, баллондору дагы геловый, жумшак. Ушу Белеко фирмасы күчтүү окшойт, э, менимче, че то. Эми жакшы окшойт. Жакшы, баардыгы бизде товарлардын баары эле Кытайдан келет. Качествосу өтө жакшы, жакшы заводдордон, жакшы фирмалардан келет. Ооба, туура көрүнүп турат өзү. Негизи жакшы товарларды сатат экенсиз, э, жакшы. Булардын дагы комплектинде моундай сумочкалары, жамгырга тосуп ала турган дождевиктери бар. Даже отургузганда балага тамак бере турган моундай подносторунан бери комплектинде бар буларда. Ар бир колясканын өзүнө жараша комплекттери кошуп беребиз. Эми өзү келгенине жараша моундай москитный сеткалары болот комплектинде. Мунун баасы канча? Булардын баасы 10 000 сомдон. Булардын баасы 10 000 сом экен, достор, мына көрдүңүздөр. Так, кеттик эми, андан кийинки коляскаңыз жөнүндө айтып берели. Бул дагы Текнум фирмасынын коляскасы. Тормоз басылып калыптыр. Бул дагы Текнум фирманын коляскасы. Бунун дагы төрт расцветкасы бар. Булардын баасы 8000 сомдон. Бул деле ошондой болуп бүктөлүп, өзүнчө неме болот. Вообще сонун, сонун, жакшы. Так, коляскаларыңыз, ушул витринада турган немелериңизди көргөзүп дагы эмнелериңиз бар, эмнелериңиз? Моундай шезлонгдорду алсаңыздар болот. Баланы жаткырып алып туруп, 8 ай, 9 айга чейин ушул шезлонгдор сиздерге баланы карашканга өтө жакшы жардам берет булар. Булардын баасы 5500 сомдон. Акция кылып беребиз булар дагы скидка менен. 5500 сом. Бул электрическийби? Бул электрический шезлонг. Же заряд менен иштейби? Электрический, сайып коесуздар, өзү эле иштей берет. Прямой сайып койгон точкага, сайган жерден өзү иштейт. 5500 сом экен. 5500 сомдон. Кичинекей бөбөктөргө. Буларды блютузга улап, өзүңүздөр каалаган куранды коюп бересиздерби, музыка коюп бересиздерби балага, блютузга улап койсоңуздар болот. Өзүнүн моундай пульттары дагы бар булардын комплектинде. Коюп ишин кылып жүрө берет экен да эжекелерибиз. Баланы салып коесуздар, ремендери бар, ремень безопасность, жыгылып кетет деп кыжаалат болбойсуздар. А буга окшогон бизде электрический ушундай манеждердин түрү бар. Бизде электрический манежибиздин бир түрү бул. Булар дагы токко сайып коесуздар, өзү управлять этип, өзү гүлөнө берет. Бул дагы баланы өзү карап берет. Буну 1,5 жашка чейин люлькасы иштейт. 1,5 жаштан кийин мына буттары бар, түшүрүп койсоңуздар, бала өзү эсине келип калганда өзү чыгып түшүп жата берет, манеж болуп калат булар. Булардын баасы 7000 сомдон. 7000 сом. Булардын баасы 7000 сомдон. Скидка бар? Скидка бар, скидка кылып беребиз. Жакшы, сонун. Так, андан кийин эмнеңизди көргөзөлү болуп калдыбы? Эми ассортимент өтө көп да. Бул жактан бул немелерди дагы тартсаңыздар болот. Вело коляскалар булар. Булардын спинкасы мондой болуп жатат, коляска дагы болуп, балаңыздар уктап калса, жаткырып сүдүрөгөнгө удобный булар. Баллондору дагы өтө прочный, сиденьясы айланат, 380 градуска айланып, апасын дагы карап кете берет булчу. Бамперлери ачылат. Булардын дагы түрү өтө көп бизде. Эми азыр баардыгын көрсөткөнгө Бунун баасы канча? Булардын баасы 4500дөн. 4500. Дагы мына ушундай нерселери бар экен. 2800дөн. Разный цветтер бар. Самокаттардын түрү бар, бул жакта тартсаңыз да болот. Самокаттын түрлөрү бар. А ванный наборлордун дагы түрү бар. Мынакей, мына орундукту дагы бир жолу көргөзө кетели, достор. Оомат базарында нулевой проход менен чыгып келгениңиздерде, мына Кайыргүл эжебиз ушул жерде отурат экен. Сизге чоң рахмат, Кайыргүл эже. Рахмат. Убактыңызды бөлүп, дагы бир жолу биздин көрүүчүлөргө маалымат бергениңиз үчүн. Кайыргүл эжекенин номерине, достор, мына бул жерге чыгарып коебуз. Ошол жака чалып, түнү күнү болот. Чалыша берсин эми. Эртең мененки 8ден баштап кечки саат 10го чейин биз жооп беребиз. Сиздер жазсаңыздар, биз ар дайым сиздердин сурооңуздарга жооп берип, товарларыңыздарды жөнөткөнгө аракет кылабыз. Хорошо, чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, видеонун акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордо ушул Кара Суу базарынан дагы эмнелердин баалары боюнча сиздерге маалымат берейли. Ал боюнча комментарийге жаза кетиңиздер. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө. Саламатта калыңыздар.